Ассалам алейкум, эже, кандайсыз, жакшысызбы? Алейкум салам, жакшы, кудайга шүгүр. Так, дем салдырганы келип жүрдүңүз? Ооба. Эмне болуп ооруп келдиңиз эле? Мен башымда путум, колум, ашказаным, башым ооруп келип аткам. Сиз биринчи больницага барып көрүнсөмбү деп аткам. Анан кайра эле эме тааныштарым аркылуу сизди угуп, бул жака келип, кудайга шүгүр, азыр больницага бара турган оюм жок, бар жогум жакшы. Ооруп келгенсиз, э? Аябай тышол болуп келгем. Азыр акыбалыңыз кандай? Азыр жакшы. Жакшы болуп калдыңыз? Жакшы. Май, туздарды колдондуңуз? Майды колдондум. Жакшы. Тузду колдондум. Мен сизге кандай диагноз койдум эле? Аураңыз өтө начарлап кеткен, анан илешкен деп айттыңыз. Түшүнүктүү. Ошонун баардыгы кетти? Ооба. Демек, аура көтөрүлүп, мына ошол илешкер кеткенден кийин айыгып каласыз. Мындайын айтсам, эми уйкудан ойгонгондой эле болуп калдым да, көзүм ачылып, мындай эки жагым көзүмө көрүнүп. Алла шыпа берсин. Мен мынтип 10 жылдан бери кыйналып жүргөм. 10 жылдан бери ооруп жүрөсүз, э? Ушундай болуп, бир жакшы болуп, мен больницага баргам. Больницага барып, МРТ кылдырдым путумду, белимди, эндоскопический ашказанды, шлангы жуттум. Бар жогум таптаза да. Анан өзүм эле тяжелый болуп эле. Ооруй бердиңиз, э? Ооба. Алла шыпа берди сизге. Намазга, ыйманга бекем болуңуз, оорубаңыз, үй бүлөңүз менен, бала чакаңыз менен сак саламатта бекем болуңуздар. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сизге да чоң рахмат, ушинтип мага окшогондордун көбүнө жардам берип келатасыз. Алла ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуулук каалайм. Амин. Жеңем менен бактылуу болуп, балдарыңыздын жакшылык күндөрүн кошо көрүңүздөр. Жакшы. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Жакшы.